Саламатсыздарбы! Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу жаштар комитетинин жалпы мүчөлөрү! Баардыгыңыздарга ушул видео аркылуу жаштар комитетинин мүчөлөрү менен, күчтүү активист лидерлери менен мына бүгүн жүз көрүшүп, 11-февраль 2021-жылда жаштардын көйгөйлүү проблемаларын жана максаттарын чечүү максатында аз да болсо мамлекетибизге салым кошолу, жаштарды илим билим жака үндөдө өзүбүздүн бир жакшы пайдалуу жагыбызды көрсөтөлү деп бүгүн жиналыш, чогулуш уюштуруп отурабыз. Келбей калгандар жана дагы ушул жерде келип берген баардык активисттерге ыраазычылыгымды билдиремин. Эмкиде келбей калган активисттер убакытта өзүңөрдүн активдүүлүгүңөрдү көрсөтүп, бөтөн жерде жүргөндө бири бирибизди колдоп, урматтап, жаштарды жакшы жолго чакырып, жаман жолдон адаштырып, бири бирибизге өбөк жөбөк болуп, ар түрдүү жаштардын жакшы жетишкендигин спорт жаатында, маданият жана көптөгөн жетишкендиктерибиз менен башка жердин улуттардын арасында ынтымагыбыз бекем болуп, биримдигибиз бекем болуп, кыргыз желегинин алдына, кыргыз байрагынын алдына бириктирүү максатында көптөгөн алдыга койгон иш пландарыбыз менен сиздерге маалым бололу жана дагы жаштарга, келечек муундарга «Жаштарыбыз — жаркын келечек» деген багыт менен алдыга жыла беребиз. Баардыгыңарга ынтымак, биримдик, ден соолук каалап кетем.